Кечээ Сейтек мектеп бар, мени чакырышты, үчүнчү А класска менин балам окуйт, келип китеп жөнүндө сабак өтүп бериңиз деди. Анан бардым. Анан эми чоң балдар эмес, үчүнчү класстын балдары мынтип карап турат баардыгы. Анан сүйлөп атам, сүйлөп атам, ушулар түшүнүп атабы, жокпу деп атам да. Көп нерсе даярдап алгам. Имам паланча китеп мындай, тигинче китеп мындай даярдагам. Эми ошонун баарын айтсам түшүнөбү, жокпу деп мындай өзүм күмөнсүп атам, бирок сүйлөп атам. Анан бир убакта айттым: «Урматтуу балдар, адамдар үчкө бөлүнөт», — дедим. «Биринчи бөлүктөрү булар эр жүрөк баатырлар, чоң лидерлер, саясатчылар, аалымдар, булар тарыхты жасагандар. Экинчилери ошолордун жасаган тарыхтарын кагазга түшүрүп жазгандар, булар дагы кыйын. Анан үчүнчүсү ошол жазылган тарыхты окуп алып, о, ушундай экен, машалла деп окуган окуучулар болуп үчкө бөлүнөт. Алар деле кыйын, бирок калгандар ошолорго кошулат баардыгы. Тарых жасагандар, жасалганды жазгандар, анан окуп алып, ырахат алып, кайф туткандар, ушуларга бөлүнөт», — десем, баардыгы угуп аткан. Эми муну деле түшүндүбү деп отургам. Анан бир маалда анан кимди суроо бар десем, бирөө колун көтөрүп: «Жанагы үч тайпанын кайсысына кошуласыз?» — дейт. Анан мен эсимен чыгып калды айткан сөзүмчү. «Кайсы үч тайпа?» — десем, «Жана айтпадыңызбы, тарых жасагандар, аны жазгандар, анан аны жыргап окугандар, кайсысына кошуласыз?» — деп. Эми ошол жерден уялып кеттим өзүмчү, булар түшүнөт экен эй. Анан мен айттым: «Эми жасагандарга кошула албайм, жазганда эле колдон үчүнчүсүнө кошулам, жыргап окуй берем. Ой, мындай болгон, тигиндей», — десем, ы деп калды.